Assalomu alaykum. Amansizlarmi? Hurmatli Tezkavar kanalining ko'ruvchilari. Qadrman ota-onalar, salomatsizlarmi? Qutmandu kuningizlar bilan. Sizler qizlaringizlarni jayqi kanikulda qaysi lagerga berdingizlar? Negizi jayqi lagerga qizlaringizlarni jo'natdingizlarmi? Qizlaringizlar jayqi kanikulda negizi emne menen alek? Mana ushul suroq ko'pchiligingizlardan oldingizlarda turadi. Bizdin sizlerge sunuştay turgan eng jakşı öte sonun variantıbız var. Buna biz uçurda Oştoğuz. Oştoğu Oş Mamlekettik Üniversitesi'nin Teologiya Fakültetine geldik. Biz aytıp jatkan Teologiya Fakültetinin bütürüvçüleri sizlerden 8 yaştan 18 yaşka çeyinki kızlarınızlar üçün jaykı lagerde uyuşturuptur. Buyursa kızlarınızlar da buna uşul Teologiya Fakültetine jayqı lagerge 20 күнгө берсеңиздер, алар буйурса, бул жерде жакшы тарбия алышат. Ислам дини боюнча аларда түшүнүк пайда болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын өмүр баянын билип калышат. Буйурса, 20 күндө адеп ахлактуу башкача бир сезимде үйүңүздөргө, босогоңуздарга кадам таштап аттап барат. Мына ошол күндү насип кылсын, анда көңүл буруңуздар. Бул дарек Yugavostok, Oş Şaarı, Teologiya Fakülteti. Bu jakta mına Erdem Meşitinin canında. Anı sizler jakşı bilesizler. Basa belgile vaytavuz. Mına uşul jaykı lagerdi. Teologiya Fakültetinin doçenti, teologiya ilimlerinin kandidatı Niyazalı Aripov ustazıbızdın жетекчилиги менен уюштуруп аттыр. Ал киши өзү дагы мурда алымдар кеңешинин төрагасы болуп, дин тармагында ушу муфтияттан бери иштеп, кызмат кылып келген. Учурда дагы мына ушул жайкы лагерди ушул кыздар бүтүрүүчүлөрдүн аракети менен өзү көзөмөлгө алып ушуну уюштуруп жатат. Бул баары биздин кыздарыбыздын келечеги үчүн. Анда жүрүңүздөр. Жатаканасы барбы, окуу корпусу барбы, ашканасы барбы, оюн зоок бөлмөлөрү болобу, бардыгын көрсөтүп чыгабыз. Бизге кызматка мына ушул кыздар, айымдар келмекчи. Кыздарыбызды ушул эжекелер тарбиялайт. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Айымдар кандайсыздар? Ден соолук жакшыбы? Алла ыраазы болсун барыңыздардан. Алланын мээрими жана ырайымы болсун барыбыздарга. Ушул кыздарыбызга күч кубат берсин. Жаман сөздөн, көздөн, назардан өзү сактасын. Күч кубат берсе Аллах Таалам биздин кыздарыбызды ушул айымдар тарбиялап чыгармакчы. Негизи жайкы лагер качан башталат? Канча күндүк? 20 күн болот жайкы лагерибиз. 12 июль күнү каттоодон өткөрүп, бул жакка жайгаштырабыз. 13 июлдан уже сабактарды өтүп баштайбыз. 13 июлдан. Ооба. 12 июль күнү уже жайгашышат. Келип 12 июль күнү уже жатаканага жайгашышат, а кыздар, а? Ооба. Жакшы. Кана өзүбүздү бир катар тааныштырып коелу. Бул айым Айзат айым, жанындагы ушу өзүнүн жамаатташ, кесиптештери менен тааныштырып койсун. Мен Адина, Данияр кызы. Адина айым. Мен атым Аида. Аида жеке. Мен атым Алина. Алина жеке. Абдан жакшы. Кайсы жагынан баштап бир катар базаны көрөлү. Анткени эң маанилүү ушу биздин кыздарыбыз кайсы жерде кандай шартта окуйт. Мына ушуну бир катар тааныштырып чыгалы. Анан окуу программасы боюнча да бир маалымат бересиздер, а? Ооба, сөзсүз берли. Кана жүрүңүздөр, туугандар. Келиңиздерчи. Биринчи жатаканада. Бул негизи ушул корпус Ош Мамлекеттик Университетинин Теология факультетинин студенттеринин жатаканасы, э? Ооба. Кана бисмилла. Жүрүңүздөр. Сиздер кайсы жака эрсисеңиздер, мен ошол каналарды кирип көрмөкчүмүн. Айзат айым. Биринчи кыздардын жатаканасына киребиз. Жатакананы көрөлүбүзбү? Ооба, экинчи жатаканы көрөлү. Эми мындай да, урматтуу ата-энелер, албетте эми биздин балдарыбыз үчүн, биздин кыздарыбыз үчүн Кыргызстанда ар жерде ар кандай шартта жайкы лагерлер, Куран курстары, ушундай жайкы лагерлер уюштурулуп жатат, билесиздер да. Бирок мына бул өтө мындайча айтканда серьезный болуп атат. Анткени Ош Мамлекеттик Университетинин Теология факультетинин базасында уюштурулуп жатат да. Бул жакта атайын бутту чечип анан кире турган жактары бар экен. Келе бериңиздер.
Ар бирине ушундай шкафтар коюлган, номерлери менен адашып кетпөөс үчүн. Кыздар келгенде ар бирге номер берип, бул жакка бут кийимдерин коюучу шкафтарды бөлүштүрүп беребиз. Ар бирине ушундай берилет. Ооба. А жалпы ушу 20 күндүк жайкы лагерге канча кызды кабыл алалы деп атасыздар? 60'a çeyin dep niyet kılıp durabız. 60'a çeyin? Oo. Bizde orundar jetişti. Bul jakta 30 kızga orun dayardalgan. Bul ekinci kabatı. 4-cü etajda dağı 30 kızga orun dayardalgan. Sonuna? Üydögü de öyle mi? Gilemler salını üydögü de öyle şart durbay bu jerde? Jılu, jakşıken karanızlar. Mına, gilemler salını turat, bolgonda da Turetski gilemler salını turat eken. Турецки демекчи бир стандартты айтып коелу. Бул жерде эми Ош мамлекеттик университетинин теология факультети. Негизи бул жерде жашоо, тамак аш, жүрүм-турум, мындайча айтканда, Түркиядан келген устаздар дагы сабак берет, э? Ооба. Ушу түркиялык стандарттар дагы бар да бул жерде. Биздин балдарыбыз үчүн, биздин кыздарыбыз үчүн өтө жакшы да бул. Кана, кирелечи көрөлүчү. Ушундай шартта жашайт экен да кыздар, э? Ооба. Ар бирине кровать берилет. Ар бирине кровать берилет. Ооба, булар таза жуулуп, шейшептерди уже кадап койдук. Даяр. Бардыгы. Анан ар бирине шкаф берилет. Ар бирине кийим кечесине шкаф берилет. Ооба. Өз-өзүнчө. Өз-өзүнчө берилет. Шкафтары бар экен мына, караңыздар. Тартмай сурмайлары менен. Бул жак айырмасы салкын болот. Салкын болот, жарык. Светтерди жандырып койсо. Астында да мына үйдөгүдөй эле килем салыныптыр бөлмөлөргө дагы, э? Шкафтар бар экен. Бул бир жатак бөлмө. Калган бөлмөлөр деле ушундай эле шартта. Ооба, бул жактарды да көрөлү. Булар да көрүп коёлу. Оо, булар да сонун турбайбы? Жакшы экен а мына занавескалар тартылып. Ооба. Жайында салкын, үстүндө мына үст жагында канал бар. Ошо каналда суу агып турат, нары бери ылдый карап. Салкын да? Ооба, аябай салкын. Биз өзүбүз ушул жерде окуп, жашап, ушул жерде бүткөнбүз да. Ушул жерде окуган. Ооба, аябай сонун. Бул жакта кыздар болгон үчүн негизи бул жак кыздардын комнатасы. Биз да ушул кыздар комнатасында жашабыз. Күзгү бүт бардыгы. Бар. Кыздарга ыңгайлаштырып коюлган. Жакшы. Мына кыздарыңыздар үчүн жакшы шарттар түзүп коюптур. Биякта да бар экен, э? Бул күнбатыш тарабындагы бөлмөлөр экен. Көрүп турасыздар. Буларга да мына шкафтары коюлуп, жакшы. Сонун. Жатаканада негизи жашап атканда ушу бөлмөлөрүндө эле намаз окуй беле же өзүнчө ушу жатаканада дагы намазканасы барбы? Жок, жатаканада намазкана бар атайын. Атайын намазкана бар. Бул дагы азыркыдай эле экен, э? Ооба. Так, 2, астын үстүн 4, 6. Бир бөлмөдө 6дан. Ооба. 6дан кыз жатат экен, жакшы. Жаштайынан кыздарыбыз мисалы жайкы лагерге бул айымдардын колуна түшсө жаштайынан мындай жамаат менен жашаганды үйрөнөт, а? Башка жактан келген бир ортактары менен мындайча айтканда мамиле кылганды үйрөнөт. Анан тааныш арттырат, ушундай болот да, дос арттырат. Өтө жакшы болот бул жагы. Биякта да бөлмөлөр бар экен, э? Ооба. Катар-катар эле. Катарынан. Жакшы мына. Караңыздар. Көрдүңүздөрбү? Бул күнбатыш жагындагы бөлмөлөрдүн бири экен. Буга дагы 6 кызга орундук даярдалыптыр. Күзгүлөрү бар экен, шкафтары бар экен, килем ковролиндери салыныптыр бардыгы. Жакшы? Бул жакта кийимдерин үтүктөшөт. Кийимдерин үтүктөйт берди. Ооба. Жакшы. Намазканасы кандай? Намазкана бул жакта. Ушундай эле шартта окуй берет, э? Ооба. Намазкананы көрсөтүп, андан кийин сабак даярдоочу бөлмөнү көрсөтөт. Сабак даярдоочу. 3-чү кабатта деле ушундай эле шартпы? Ооба, 4-чү этажда да ушундай шарт. Биякта намаз окушат экен. Ооба, жай намаз деле, э? Даяр. Бул жакка ашыкчасын алып койгонбуз. Өздөрү кирип салып окуй беришет. Сон. Окуу программасында баягы кошумча сабактар да болобу, болбойбу негизи? Бул жакта сабак өтүп келгенден кийин тапшырма аткаруу деген атайын программага кошконбуз. Кошулган. Ышыктасын деп. Себеби бул жактан окуп келип туруп, анан эгер тапшырма аткарбаса унутуп кетет экен. Буну биз өзүбүз дагы практикада көргөндүгүбүз үчүн атайын ошо тапшырма аткарууга бул жакта бөлмөбүз бар. Мынакей. Сабактан сырткары. Ооба, сабактан сырткары. Биякта өзүнчө аудитория экен да бул жер, а? Тапшырма аткаруу аудиториясы. Ар бирине стол берилет. Берилет. Өздөрүнүн местасы болот. Жарык, салкын, вай-файыбыз деле бар.
Жакшы, сонун. Бул жака китептерин тизип коёт. Китептерин тизип коёт. Ушундай шартта окуйт. Ушундай шартта жашайт. Көрүп турасыздар. А жатакананын ичинде ажаткана санузелдер бар экен, бар жок, бар дейбиз, э? Кир жуучу машина бар да. А, кир жуучу машина да коюлган. Анда жакшы экен анда. А, бир жок дегенде бир 2-3 лира кийимдерин ала келсе, бул жерде отуруп кийимдерин жууп дегенде, ушул жерде үйдө жашаганда, мындай айтканда 8 жаштан 18 жашка чейинки кыздарыбызды биз буларга кошуп 20 күнгө студент кылып жөнөтүп атабыз да. Ушундай элестетиңиздер. Кана жүрүңүздөр. Ашканасы каягында. Ушул жатаканадагы ашканада эле тамак берилеби? Ооба, ушул жерде эле берилет. А, тамактары кандай болот экен эми? Тамактарыны ошо өзүбүзгө тамак бышырып берген эжелер бышырып берет. Тажрыйбалуу поварлар. Ошо студенттерге бышырып берип жүргөн эле. Ооба, көпчүлүккө дагы даамдуу кылып бышырганды билген, мындайча айтканда. Ашкананы Адина таныштырып кетсин. Адина, кана жүрүңүз. Азыр 4 кыз бизге кызматта. Бул жак биздин ашкана. Ашкана. Ооба, бул жерде кол жуучу жерлери бар, кол жуучу жайлары. Кол жуучу жайлары. Ооба. Анткени бул жак биздин ашкана өтө таза. Таза каралган. Таптаза экен, э? Ооба. Студенттер эми ушул ашканада тамак жеп чоңойду, окудуңар да. Турабы студенттер, э? Бул жакта өзүбүздүн поварыбыз болот, бурса. Поварлар. Ушул жерден тамак алып жешет. Тазалык жакшыбы? Ооба, тазалык өтө жакшы каралган. Азыр эми студенттер жайкы каникулга чыгып кетти да. Ооба. Анын ордуна ушу жайкы лагерди атайын уюштурупсуңар. Нияз ага, Нияз Арипов агайдын көзөмөлүндө. Ооба. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Мына ашкана шарттары көрүп турасыздар. Ушул жерге 60 кызды кабыл алса, 60 кыз ушул жерде күнүнө канча маал тамак жейт? 4 маал. 4 маал. Кандай-кандай тамактар болот эми бул жерде? Бул жерде ар кандай тамактар берилет. 4-түнчү саат 4-тө полник берилет. А кечкисичи? Кечкиси саат 7-де берилет. 7-лерде. Полник дагы бар экен да? Ушу силер студент катары жеп жүргөн эле тамактар да? Ооба. Жакшы. Кана окуу программасында, окуу корпусунда бир катар көрүп коелу. Бул жерде тенис ойночу жерибиз да бар, ушул жерде. Тенис да ойнойбу? Кыздар бир эле баягы окуп, диний билим гана албастан тенис да ойнойт экен да? Жагында талкында ушул жака кирип ойнойт. Жакшы, спорт менен алектенет экен. Алар ден соолугу үчүн, спортко кызыгуусу үчүн аябай жакшы экен. Кайсы жагында? Бул подвалда, бул жакта. Ал ичөбүзбү? Бул чечебизби? Патинканы чечпейли кирерибиз. Кана жүрүңүздөр. Ылдыйга түшүп атайын тенис залы бар экен, аны дагы көрүп коелу. Келе бериңиздерчи. Бул жактабы? Тенис ушул жерде тенис ойнойт. Ооба, жарык, салкын. Сабактан кийин ушул дем алганча бул жерде тенис ойносо болот. Тенис үйрөнөт экен да кыздарыбыз, а? Шашки, тогуз коргол, шахмат ойнусу да болот бул жерде. Өзүбүз алып түшүп беребиз. Алып түшүп бересиздер. Жакшы. Мага Нияз Арипов агай чалды, телефон чалды. Биз ушул теология факультетинин базасында быйылкы бүтүрүүчү кыздарыбыз менен чогуу жетекчиликтен уруксат алып, ушу жайкы лагерди уюштуруп атабыз деди. 20 күндүк 8 жаштан 18 жашка чейинки кыздарды кабыл алабыз дейт. Мөөнөтү 20 күн. Ушу студенттер кандай шартта жашап окуса, ошондой шартта жашап билим алат, тарбияланат, 20 күндө жайкы лагерь уюштурулат деди. Анан бул мага аябай жакты. Анткени менин чоң кызым 7-чи класска көчтү. Кичи кызым, 2-чи кызым 5-чи класска көчтү. Мына ошо 2 кызымды бул кыздарга салып берейин деп атам. Кудай берсе кыздарым ушул жылдыздуу кыздардай болуп тарбияланып өссө кандай гана жакшы. Кыздарыңыздарды бериңиздер. 20 күн жок дегенде тарбия алсын, анан эртең сентябрда барып ошо өзүнүн мектебинде окуй берет. Кайсы жерде окуса ошол жерде окуй берет. Зато 20 күндө эмне өтө жакшы түшүнүк пайда болот. Туурабы? Ооба. Кана жүрүңүздөр. Окуу корпусуна барабызбы? Ооба. Жүрүңүздөр айында. Биздин окуу жайыбыздын корпусу 2-чи этаж. Ушул жерде 20 күндүк лагерибиз өтүлөт. Ушул жерде биз сабак беребиз. Азыр мен сизге эки аудиторияны тааныштырып кетем.
Негизи мына ушул окуу корпусу экен, теология факультетинин окуу корпусу. Силер студент катары ушул класстарда, ушул аудиторияларда окудуңар. Окуп чоңойдуңар, билим алдыңар, билимдүү болдуңар дегенде. Бир нерсени баса белгилеп айталы, бул теология факультетинин окуу корпусу. Биздин кыздарыбыз жашай турган жатакана менен окуу корпусунун ортосунда аралык болгону 50 метрди түзөткөн. Мына терезеден карасаңыздар болот, маркы бетте жатакана, анын ылдый жагында мечит, а экөөнүн ортосунда аралык болгону 50 метр. Кыздарыбыз бул жака келип окуйт, анан окуу бүткөндөн кийин кайра эле жатаканага барат. Кайра эле окууга, кайра жатаканага, кайра окууга ушинтип барып келип 20 күн буюрса ушул кыздарыбыздай болуп тарбияланып чыгат го деген үмүттөбүз. Класстарды көрөлүчү, а? Интерактивдүү доскалар да колдонулабы, э? Оо, атайын студенттер үчүн ар бир бөлмөдө интерактивдүү доскалар бар. Жана ар бир бөлмөгө 20 ашуун кыздар батат. 20 ашуун кыздар отурат бул жерде. А жакшы. Стол, стулдар кадимкидей коюлуп, мектептегидей класс, же болбосо университеттегидей аудитория тургандар. Бул эми университеттин теология факультетинин базасы да. А окуу программалары кандай негизи? Окуу программалары. Биринчи биздин кыздарыбыз эмнени үйрөнүшөт эми келгенден кийин? Албетте, ата-энелердин бардыгы ушу кыздарыбыз адеп ахлактуу болсо, динден бир түшүнүгү болсо, Пайгамбар саллаллаху алейхи саламдын өмүр баянын окуса деген мындай үмүтү бар да. Негизи биздин сабактар басымдуу бөлүгү диний болуп саналат. Биринчи бул биз Куран окууну үйрөнөмүн бул. Биз бул китептин негизинде өтөбүз Куранды. Бул Нияз Арипов агайдын которгон китеби го, Куран окууну үйрөнөмүн деген китеп. Ушул китептин негизинде биз Куранды, кыздарды Куранга түшүрүп, баарына аракет кылганга, баарын өткөрүп, окутканга аракет кылабыз. Машалла. Сонун. Бул китепти каяктан алат эми? Сатылабы китеп? Негизинен биздин өтүлүүчү сабактарга байланыштуу бардык китептер биздин жаныбыздан белек катары берилет. А, бияктан. Жетекчилик жактан, а? Машалла. Сонун. Анда биздин кыздарыбыз 20 күн ичинде ушул китепти жатка окуп чыгып кете алабы? Баарын окутуп жатка бул Куранга түшүргөнгө аракет кылабыз. Куранга түшүргөнгө. Куранга түшүп кете алат деп ишенебиз 20 күндө. Кудай берсе, эми кыздардын аракетинен да. Туурабы? Миң окутканы менен өзүнүн да аракети болбосо, нарагында бир нерсеси болбосо кыйын да. Туурабы? Демек Куран алифбесин окуйт экен биринчи кезекте. Дагы эмне? Таджвид эрежелерин, андан кийин Курандын кыска сүрөлөрүн жаттатабыз ошол 20 күн ичинде. Машалла. Андан кийинки сабактарыбыз бул намаз үйрөнүү сабагы. Намаз окууну үйрөнөт. Намаз окууну үйрөнөт. Бул намаздын ички жана сырткы парздарын, сүннөттөрүн жана ошондой эле даарат, гусул сыяктуу ибадаттарды үйрөтөбүз. Жашоону үйрөтөт турбайсыңарбы? Даарат, гусулга чейин биздин кыздарга үйрөтөт экен, аябай жакшы. Азыркы жашообузда актуалдуу болуп жаткан адеп ахлакка байланыштуу аят жана хадистердин негизинде мисалдарды келтирип, ошол жүрүм турум адеби, саламдаш адеби, тамактануу адеби сыяктуу темаларды кыздарга туура тарбия берип жеткиргенге аракет кылабыз. Машалла. Андан кийинки акыркы бул пайгамбарыбыздын өмүр баяны. Анын пайгамбарыбыздын ошо төрөлүшүнөн баштап пайгамбар болушуна чейинки убакыттагы маалыматтарды берип, анын үлгүлүү жүрүм турумун, амалдарын жана сүннөт хадистерин толук деңгээлде жеткирип бергенге аракет кылабыз. Машалла. Кыздарыбыз да өтө сонун маалыматтар менен үйгө барат турбайбы, кыздарыбыз? Машалла. Машалла. Ошол күнгө жеткирсин анда. Даярданыңыздар, бүгүнкүнү эртеңкиге калтырмай жок, азыркыны бир аз кийинкиге калтырмай жок. Биз экранга телефон номерлорун коюп атабыз. Ошол телефон номерлорго азыр чалыңыздар, азыр катталыңыздар. Болгону 60 эле орундук бар экен. 60 ашкандан кийин кабыл алуу жок. Жетишпей калышыңыздар мүмкүн. Жетишпей калсаңыздар анда эмки жылкы убакытты, эмки жылкы жайды күтүшкө туура келет, туурабы? Буюрса эмки жылы деле уюштурсаңар керек негизи. Туурабы? Анан эмки жылга чейин ким бар, ким жок. Бирок убагында эртерээк окутуп калган кандай жакшы. Бул аудиторияны да көрөбүзбү? Келиңиздер. Эми кыздарыбыз келип ушул жерде бир класста канча кыз окутулат деп атасыңар? Негизи эки группага бөлө турган болсок 15 кыздан окута турган болот. Бир группада 15 кыздан болот. Ар бирибиз бөлүнгөн сабактарды ар бир кыз беребиз же экиден беребиз. 4 класс болуп окуйт экен да? 4 класс, анан бири бул сабак. 60 кыз болот ошондо.
Мектептеги дей эле расписание менен, дейм а? Саат мынчага чейин тажвид, саат мынчага чейин Куран окууну, үйрөнүү, анан кийин адеп сабагы дагы бул программа боюнча кете берет экен, да? Бир күндүк. Машалла. Сон мына караңыздар. Окуу аудиториясы. Негизи Юго-Восток Оштогу салкын жай. Бере бересиздер, кыздарыңыздар жыргайт буюрса. Кийин өкүнбөйсүздөр деген үмүттөм. Дагы бир нерсени сурап коюшум керек да, кимиңер жооп бересиңер? Бул жерде окууда жүргөндө албетте эми кыздарыбыз жаш. Биз ата-энеси катары ушу кыздарыбыздан кабар алганы келсек болобу, уруксат болобу? Келип мындай сабак өтүп атканын көрсөк же кандай шартта жашап атканын барып көрсөк болобу? Албетте болот. 12-июль күнү саат 1'de ата-энеси менен келип, ушул жатакана окуу жайлар боюнча баардыгы таанышып кетсе болот. Эгер жашы жете элек кыздар булар ата-энесинин тил каты менен келип, мүмкүн ошол уруксаты менен келип, ата-энесинин көзөмөлүндө бул жерге жайгаштырылат. Ата-энеси тил кат жазып берет. Ооба. Жакшы. Кана, жүрүңүздөр. Дагы эмнени сурайын дедим эле, ата-энелер үчүн, биздин кыздарыбыз үчүн өтө маанилүүсү. Бул жерде мисалы үй жакын жерде болсо, балким шаардын кайсы бир районунда болсо, Карл Маркста дейлиби, же Западныйдабы, Араванский дейби, же ХБКдабы, квартирада жашаган болсо, жакын жерде болсо, мисалы үйүмө барып келе коеюн, 1-2 саатта барып келем деген нерсеге уруксат барбы жокпу? Андайга уруксат жок. Негизи бул 20 күндүк лагерь болуп аткан үчүн баардык ичиндеги каалоосун, баардык нерсесин, убактысын ушул жака, оюн дагы ушул жака бөлүп 20 күндө өзүнө мындай эффективдүү маалыматтарды, таалим тарбия жана көңүлдүү мындай убакыт өткөрүп кетиш керек. Ошондуктан биз эч жака аларды мындай чыгарбайсыңар. Жатакана жана ушул окуу корпусунда гана келип кетип 20 күн өткөрүшөт. Наркы корпуста дагы, бул корпуста дагы эки корпуста деген күзөтчү бар экен, э? Ооба. Күзөтчүлөр карап турат. Демек кыздарды эч жака чыгарбайсыңар. Өзүңөрдүн көзөмөлүңөрдө түнү күнү. Ооба. Иншалла. Сонун болот экен бул жагы. Төлөмдөрү кандай? Мисалы 20 күнгө канча төлөм болот? Төлөмдөр. Төлөмдөрү 20 күнгө баары жатакана, сабактары кошулуп, тамак аш ичинде 9 миң сом. 9 миң сом. 9 миң сом азыр 15 орун уже толгон. 15 орун. 35 гана орун бар. Оо, анда 45 орун бар болуп калат экен. 60. Мен эки кызма эмес да бар, а? Бүгүн азыр жазып кетейин сураныч. Азыр жазып кетейин, антпесем болбойт. Эки орунду алып калайын. Сиздер аракет кылыңыздар, мына болгону 9 миң сом экен. Эми бир кызыңыз болобу, эки кызыңыз болобу, үч кызыңыз болобу, айтор 8 жаштан 18 жашка чейинки кыз балдарыңыздар болсо, 20 күнгө бериңиздер, ар бирине 9 миң сомдон төлөйт экенсиздер. 3 маал, анан полник бар экен, 4 маал тамак берилет экен. Ушундай шартта окуйт экен туугандар. Эми кыздарыбыз адептүү болуп чоңойсун. Кыздарыбыз ыймандуу болуп чоңойсун. Кыздарыбыз дал ушундай татынакай жылдыздуу кыздардай болуп чоңойсун. Ким уш, кайсы ата-эне ушуну каалабасын? Албетте баарыбыз каалайбыз. Ошондуктан баарыңыздарды ушу теология факультетинде жаңы уюштурулуп жаткан жайкы лагерге кыздарды берүүгө чакырамын. Биз кайсы бир суроолор үчүн телефон номерлерди экранга жазып койдук. Ошол телефон номерлерге чалып айлансаңыздар, кыздар дайым сиздердин сурооңуздарга жооп берүүгө даяр болот, анан сиздердин кызматыңыздарда болот. Башка айта турган эч бир жагдай жокпу? Кана айта турган сөз болсо берсеңиз. Жок, конференция залы менен тааныштыралы сиздерди. Конференция залы да бар. Оо, сонун экен. Биринчи этажда. Биринчи этажда конференция залы бар экен, анда көрүп коелу, жүрүңүздөр. Атайын, биринчи этажыбызда конференция залы бар. Бул жакта кыздарыбыз үчүн 1 саат кино уюштурганбыз. Кинолор да болобу? Ооба, кинобуз болот. Атайын тарбиялык маанидеги кинолор коюлат кыздарыбызга. Оо, чоң конференция зал экен, а? Ооба. Мини актобуз зал экен да бул жер? Өзүбүз факультетте окуп жүргөн иш чараларды ушул жерде өткөзөбүз. Табияка доска берилиптир, экран коюлуптур туугандар, трибуналар бар экен бул жерде. Программа бул жерде кандай болот негизи? Негизи кечки саат 9:00 1 саат убактыбыз болот кыздардын. Анан бул жерде кыздарыбыз 1 саат кино көрсө болот. Анан черезенден болот, бир жумада 3 күн болот. Анан Нияз Алипов агайыбыз тарбиялык саат өтөт кыздарга. Өзү? Өзү 1 сааттан. Устаз өзү тарбиялык саат өттүрөт экен да. Ал күндө болобу же черезенден болот? Черезенден. Жакшы экен анда. Жакшы экен. Агай өзү сабак берсе, өзү мындай тарбиялык саат өтсө, кыздарга бир багыт берсе аябай жакшы болот экен да. Өтө сонун. Абдан жакшы. Мага жакты.
Niyaz ağayğa razılık bildirem, antkende bizge çalıp şunu atenelerge jetkirip koy dedi. Anan men andan köre barayın, bara oşol jerde tartayın. Anan oşo kızlar süylöp berebi je özüñüz süylöp körsötüp beresizbi? Uşul şarttardı atenelerge tartıp, aytıp körsötüp koyolu dep ушинтип biz kengeştik. Oşo kızmat kılgan kızlarıbızga razılık bildirem. Jüzüñör jarık bolsun, dara jañar biyik bolsun. Sizler de imandoo kızlarıbız köp bolsun. Razılık bildirem, amançılıkta görüşelü. Ben ekranga telefon numaraları yazıp koydum. Bugün künü ertenki kaldırmay jok. Eseptelüü gana kün kıl, kün kaldı toğandar. Tez arada çalıp aylanışıñızdar. 12'si günü kaysı waktap keliş kerek kızlardı? Saat 2'de. 12'si günü tüştön kiyin kızlardı alıp keliñizdar. Jataqanağa jaygaştırıñızdar. 13'ü günü ertemenen sabaq baştalat. Buyursa. Körüşkönçe, aman turuñızdar.